Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр жана угармандар. Эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана ушул күндөн тартып анын алып баруучуларынын бири мен Кундуз Жолдубаева болмокчумун. Бүгүн коомчулуктун көңүлүн бурган Ленин бир мандаттуу округу боюнча шайлоо тууралуу сүйлөшөбүз. Эсиңиздерде болсо, ушул жылдын март айында Жогорку Кеңештин депутаты Жаныбек Абиров өз мандатын тапшырган. Ага эмне себеп болгонун баарыбыз эле жакшы билебиз, эске салып кереги жокко дейм. Ошол белгилүү окуялардан кийин БШК Ленин округу боюнча мөөнөтүнөн мурда шайлоону белгиледи эле. Ошентип 28 майда добуш берүү да болуп өттү. Бирок жыйынтыгы күмөн. Кайрадан шайлоо болчудай болуп атат окшойт да. Мына ушул теманы биз бүгүн БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев мырза менен талкууламакчыбыз. Саламатсызбы, Акылбек мырза. Убактыңызды бөлүп биз менен маектешүү үчүн эфирге келип бергениңизге рахмат. Саламатсыздар. Эфирге чакырганыңыздарга сиздерге рахмат. Оюма Рахмат. шүгүрөлү. Ооба, бүгүн жакшы талкуу кылып, суроо жоопторго жооп беребиз деп ойлойм. Эми ушу алгачкы суроом Акылбек мырза, бул көпчүлүккө түшүнүксүз болуп турган баягы шайлоо нормасы тууралуу болсун да. Ленин шайлоо округу боюнча 125 миңге жакын шайлоочу катталыптыр. Бирок 28 майда болгону 17 миңден ашык гана адам ошо шайлоого катышты. Бул жалпы шайлоочулардын 15 гана пайызын түзөт да. Кайсы нормага ылайык шайлоо болду же орусча айтканда выборы состоялись деген бүтүм чыкты. Кыскача айтканда 17 миң адам эле дээрлик бир райондун тагдырын чечип коебу деген суроолор бизге келип түшүп жатат да. Ушуга бир түшүндүрмө берип койсоңуз сураныч. Мыйзамга ылайык. Эми мыйзамда туура айтасыз, эч кандай чек көрсөтүлгөн эмес. Мурун кийин мындай маселе көтөрүлгөндүктөн бул маселеге кечин айтып берген эмес. Чындап келгенде мыйзам боюнча бир 5 киши катышса деле шайлоо боло берет. Бул деп эсептелет, анткени шайлоонун жыйынтыгы шайлоого катышкан шайлоочулардын эсебинен алынат. Ошол себептен бул жерде эч кандай жогорку же төмөнкү чек болбогондуктан бүгүнкү күндө мыйзамга ылайык ушул талап аткарылышы керек. Ал эми Бул бул ушу мыйзам жаңы мыйзамга ылайык болуп атат да, э? Мурда бир порог деген болчу эмес беле? Башынан деле мыйзам ушундай болчу. Муну буга чейин эми баарыңыздар билесиздер, баягы шайлоого чыккандардын саны бир 50% жогорураак болуп же 50% чукулдап келген үчүн көп маани берилчү эмес да. Бүгүнкү күндө бул маселеге айтылып келип аткан себеби аябай төмөнкү көрсөткүч болгондуктан менимче ушул көйгөйгө ушу маани берилип атат. Балким ушу бүгүнкү же болбосо ушул болгон шайлоодон кийин мыйзамчылар балким ошого көңүл бөлүп келечекте кандайдыр бир ченемдерди өзгөртүшү мүмкүн. Бул эми мыйзамчылардын колунда. Сиздин оюңузча ошону өзгөртүш керекпи? Ошондой бир ченемдерди киргизиш керекпи? Эми кийин ушинтип төмөндөп отуруп шайлоочулардын саны мисалы үчүн ошол эле миң деп коелу же 5 миң киши келсе эле чечилип калып атпайбы? Мунун эки жагы бар да. Биринчи жагы кандайдыр бир чекти койсок болот, анда бүгүнкү биздин шайлоочулардын мындай маанайына караганда шайлоо болбой калышы мүмкүн көп учурларда. Ошол себептен бул ченемди киргендер өзүнчө бир жакшы жагы бар деп ойлогонубуз менен мунун жаман жагы да бар. Анткени шайлоо болот, билесиздер, бюджеттен каражат кетет, тарталат. Бирок жанагы коюлган чекке эгер шайлоочулардын саны жетпей калса кайра кайра шайлоо болуп бүгүнкү күндө ушундай мындайча айтканда бир терс көрүнүш бар да. Анткени бир 10 жыл мурун шайлоого мындай катышуучулардын мындай маанайлары шайлоочулардын маанайлары жогору болуп шайлоого катышкысы келип өз ыктыяры менен баргандар көбүрөөк болсо, кийин убакыт өткөн сайын мынакей жыл өткөн сайын шайлоодон шайлоого катышуучулардын саны төмөндөп келатат. Ошол себептен муну ошол жагында ойлонуш керек да, андай ченем кириш үчүн. Ушул райондун 86% шайлоочусу ушул 28 майда добуш берүүгө келбей койду да. Бул бир антирекорд десек да болот. Себеби эмне деп ойлойсуз? Жана март айынан башка дагы?
Эми биринчиден чынында эле балким шайлоочулар жалпы мындай ишеними жогорку кеңешке болгон ишеними алайып төмөндөп калган калышты бир себеп болушу мүмкүн. Анткени эми баарыбыз көрүп атабыз бүгүнкү күндө кандай көрүнүштөр болуп атат. Ошол себептен бир депутаттын колунан келбейби, бул барганда эле эмнени чыргатат же өзгөртө алабы деген ойлор келиши мүмкүн дагы. Ошол себептен көп шайлоочулар колун шилтеп койгон белгиси да. Бирок эми буга чейин да жашырып деле болбойт. Көбүнчө шайлоочуларды кызыктыруу жолу менен же болбосо бир суроо жолу менен алып барып катыштырып келгенбиз буга чейин. Буга чейинки шайлоолордун баарында эле шайлоочулар өздүктөрүнөн барып катышчу деген алысмын мен. Жеке мен бул менин өз оюм. Кандайдыр бир пайызы баары бир эле өзүнүн жакшы көргөн же болбосо тааныштуу болобу же башка бир себептер менен барып шайлоого добуш берип келген күндөрү болчу. Эми бул эски муундар билесиздер, алар ушу шайлоого мындай кандайдыр бир жоопкерчилик менен мамиле кылып жалпы катышчу. Жыл өткөн сайын эми мурунку шайлоочулардын саны азайып баратат. Жаңы муун болсо менимче саясатка көп көңүл бөлбөйт. Ошол себептен бул көрсөткүчтөрдү алып айткан белгилер ушул деп ойлойм. Талапкерлердин дагы иши чабал болду деп ойлобойсузбу? Сөзсүз чабал болот. Бирок эми шайлоочу талапкерлерди сиз эле катышып жүргөн шайлоолорго баарыбыз эле көрө билебиз. Бул өтө көп каражат талап кылынчу иш чарада. Эми туура айтасыз, 29 талапкер болду, бирок баары эле чынын айтканда кандайдыр каражат жумшап, же болбосо каражаттын жоктугунан шайлоо өнөктүгүн жакшы алып барылган жок окшойт. Бул бир себеп. Экинчи негизги себеп эми билесиздер, талапкерлер менен мына биринчи жолу тарыхта президент жолугуп ушул аймакта талапкерлерге эскертүү берип суранып мыйзам чегинде иш алып барыла деп суранды. Балким ошол президенттин айтканын аткарып баары талапкерлер ошол мыйзам чегинде иш алып барып көрөлү деген маанайда балким колдорунан келишинче иш аракет кылышты да. Ошол себептен бул эки себеп болушу мүмкүн менимче. Ошол себептен бул көрсөткүчтөр ушундай төмөн болуп калды да. Анткени бириден убактында тарлоо болушу мүмкүн, анткени үчтөн бирге кыскарат бул чайнын өнөктүгү үгүт маселесине келгенде же башка маселеге келгенде. Анан баардыгынын эле мүмкүнчүлүктөр болбогондой болуш керек. Бул Түшүнүктүү. иш Мына той да болот, тойдун эртеси да болот дегендей, шайлоо күнү дагы өттү, бирок жыйынтыгы күмөн жатат да. Анан ошо эң көп добуш алган талапкер Дамира Ниязалиева добуш сатып алды деп азыр шектелүүдө. Интернет айдыңында талапкер менен анын штабынын кызматкери Рома аттуу бир телефон аркылуу сүйлөшкөнү кызуу талкуу болуп жатат да. Телефон гейт деп да коет эмеспизби? Ошону азыр бир угуп койсок. Алло. Рома. Оу. Доброе утро, Ника. Рома, здравствуй. Доброе утро, Ника. Слушай, Оу. это ты каких-то 39, да, человек отправил? Это те турки, да, твои или что? Нет, это не турки, это он 39-дан дополнительно. Мен это агитатором иштеп тур да. Давай, Он на давай. границе же. Давай, давай. Она не кош болуп тур. Эме, турктөрдү эме жөнөтчү, канча деп атылалар? Нам нужно было этот уже чуть-чуть этот. Кыш ачпай сууштур. Да мейли, эмне деп атат? Канча деп атат ал? 1,5 кишиге 500 сом ага атат. Мейли, да. Тащи его сюда. Скажи срочно сейчас бияка келсин. Ана канча деп ал канча бар экен добуш? У него вот это ылдый жакта, өйдө жакта тоошкондо бир 187 дей бар вообще. Серьезно? Да. Давай. Сен 39-ту кошуп кой эле же, он өйдө жакта. Кошолуз. 39-ту. Это обработанные люди эже уже. Просто тиги ал Замиран участогум менин участогум границасы бар деп койгончу. Мен агитаторум кыдырып жүрөт, издей бериптир. А жок, ал тиги эменки эмеспи, бекназардыкы эмеспи жанагы эч жок, жок, это мои участки, это менин кишилерим ал. Мен агитаторум списокту чыгарган, колл центрга берген, текшерилген. Давай жанагындай беркиндей экинчи схема менен аларды кетиребиз, э, макул. Ал экинчи схема менен эле. А тиги түрктөрдү жанагындай болду. Давай, давай. Ты турктан азыр эмес аласыңбы? Келип кал депчи биз. Жерден бир эле. Прям таң атпай не смогу же, через час смогу. Да ладно. Эме, эмечи, алып келе берчи.
Өзі езі азырап келді ғойым, алты да қанша келін, жеті да келін хотя бы. Үйі қаяқта үйі. Үйі бақадан? Жақын өле тұрмай, барып келген тұрып. А то потом сен өзің жұмышыңмен заниматься етесің. Уже елдің бар тұрды ғой көрістен башқа. А сізге көшен қыз үшін бітті өзі нормально? А сен көрдің ба қыз үшін, е? Оо. Абайлағыла мақұл. Малас, малас. Постанова же, постанова. Да, постанова. Алар жөн еле отыр, чай ішіп отырысып тұр да келесі олар. Жөн еле чай ішіп отырып тұр. Наши тоже дураки, вот эта квартира вообще не стоит кому-то давать. Айтпа, жоқ, жөн еле чай ішіп отырып тұр. Нет, они пошли не жөн еле чай, а именно вот ертаю там пить чай. Вы хоть поспали? Ой, не ертаю, а там, как его жена. Кімдікі тұрғай ғайыр. Лан, Сарейстің кафе строй. Нет, да. Мы не спали, мы вот ходим здесь до сих пор. Ужас, ужас. Да, все, мы не спали. Это бы смело бы трудно спарался. Эми, сен давай, эми, на ошолеке, эми, түртүн үйүн ар лактаса. Сүйлөштүк эже азыр. Давай, түш. Бүгүн сизге кандай актуалдуу тема болуп калды? Кайсы интернет сайт ачпасаңыз ушул аудио запись, видео запись келип атат. Болот. Эми ошол записьтин мына эске салсак Дияз Алиевага 6242 адам бериптир да, ошо бул жанагы 17000 адамдын 35% түзүп жатат да. Дош сатып алуу фактысын аныктоо максатында кылмыш иши козголду. Кечээ Нияз Алиеванын штабында тинтүү жүрүп, керектүү кагаздар тергөөгө алынды. Эми мыйзам боюнча БШКнын кадамдары кандай болот? Кийинки кадамдары? Биринчиден БШК өзүнүн ичине алып бара берет. Бул факты боюнча укук коргоо органдары иштеп аткандан кийин алар жазык процессуалдык кодекстин негизинде иш алып барыш керек. Себеби бул ушул жанагы добуш сатып алуу деген бул өзү жазык кодекси менен тескери келет. Бул жерден бул жерден айта кетчү нерсе, биринчиден бүгүнкү күндө баягы ушул факты боюнча кандай иш козголду мен түшүнгөнүм боюнча. Күнөөлүүлүгү же болбосо баягы шектүүлөр аныктала элек. Жанагы аудио запись боюнча болсо, биринчиден анын ошол ким аркылуу жазылган аудио запись биринчиден такталыш керек. Атайын укук коргоо органдары жаздырган аудио записпи же кандайдыр башка жөнөкөй жеке адамдар тарабынан салынган аудио записпи, муну тастыкташ керек. Анын аныктыгы канчалык деңгээлде ушул сүйлөшүп жаткан жарандарга тиешелүү үндөр. Себеби мен укук канун боюнча Дамира Ниязалиева айтып жатыптыр, бул менин сөзүм эмес, менин үнүм эмес, бул жазылма деп. Анан ошон үчүн биринчиден экспертиза аркылуу болобу же атайын кызматтар тыңшаган болсо, алар канчалык деңгээлде мыйзам чегинде тыңштап, же болбосо жазып олтурган. Булардын баары тескенменен менимче бул ишти кыска мөөнөттө жыйынтыкка аягына чейин чыгара албайт да. Ошол себептен бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде бул кайсы убакыт канча кыска мөөнөттө бүтүрө алат, бүтүрүүгө мүмкүнбү, мен үчүн шектүү. Себеби жазык процессуалдык кодекс боюнча бул кандайдыр мөөнөт убакыт талап кылынат. Ал эми шайлоо мыйзамдары боюнча бир кыска жалпысынан 20 күн ичинде, бирок 3-1 кыскартылгандан кийин 16-15 күндүн ичинде жыйынтык чыгыш керек да. Ошол себептен БШК балким жыйынтыкты чыгара бериши мүмкүн, эгер кандай даректүү шектүү болуп Дамира Ниязалиева бүгүнкү күндө жок иши каралбаса. Анан жыйынтыгы менен кийин кайра ошол жыйынтыкка кайтып келиши мүмкүн. Мыйзам ошого жол берет. Демек БШК Дамира Ниязалиевага мандатты бере бериши мүмкүн турбайбы, э? Ошо 20 күндүн ичинде тергөөнүн жыйынтыгы чыкпаса. Эгер ошол Дамира Ниязалиевага тиешелүү анык же болбосо так кандайдыр бир иш аракеттерди укук коргоо органдары иш алып барбаса, алар жыйынтык чыгарыш керек. Эгер жоопко тартуу маселеси боюнча келсе, алар расмий түрдө БШКга кайрылат жоопко тартуу маселеси боюнча, жоопкер катары кароо боюнча. Ал болсо башка процедура. А эгер ошондой күнөөсү аныкталып, бул добуш сатып алуу фактысы тастыкталса, анда БШКнын кадамдары кандай болот? Алар кайра бул шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып
Кайра шайлоону дайындайт да. Эми бул жерден кызык маселе мыйзамда бул тарап каралбай калган, бирок эсиңиздерде болсо бүтүн Кыргызстандын депутаты болуп кайра мандатын алып койгон фарыз билебиз, баягы диплом боюнча эсиңиздерде болсо керек э. Жаш кыздын. Ооба. Бул жерден ошол жолго кайтып келиши мүмкүн. Каттарын каттап депутат мандатты берип туруп, анан кийин кайра каттоосун жокко чыгаруу жолго келиши мүмкүн. Бул эми мыйзамга туура келбейт менимче. Менин оюм, жеке оюм. Анткени мыйзамда андай тартип каралган эмес. Бирок тилекке каршы баардык ошол чечимди кабыл алдык. Бүгүнкү күндө ошол чечим менен жашап атабыз. Демек прецедент бүгүнкү күндө түзүлгөн да. Ошол жолго келиши мүмкүн. Экинчи жолу болсо шайлоонун жыйынтыгы менен депутат катары таанып, бирок эгер кийин кылмыш иши тастыкталып, жоопко тартылып, кандайдыр айып салынса, анда мандатынан ажыратуу маселеси коюлат да. Бул эки жолу бар. Эми аны кайсы жолун тандап алышат дегени БШК чечип жетет, анын жоопкерчилик менен. Ошол себептен ал келечектеги болчу окуя болуп калды. Кайра шайлоо боло турган болсо, бюджет ошону көтөрө алабы эми? Эми бул көбүнчө эле бул сөз бойдон келе жатат. Эми бюджет көтөрөбү көтөрбөйбү аны караган жокпуз. Менимче керек болгондо бюджет акча табылып иш чаралар өткөрүлүп жатат. Ал жөн эле баягы эл арасында айтылган сөздөр болуп калды окшойт. Бүгүнкү күндө бюджет көтөрөбү көтөрбөйбү жанагы революцияны кыргызстан көтөрө албайт деп айтып келе жатканда үчүнчү революция болду дегендей ошондой эле кеп да. Бул эми конституциялык иш чара болгондон кийин баары бир конституция менен бул депутатты шайлашыбыз керек. Шайланбай калбашы керек. Ошол себептен бул жерден бюджет маселеси турбайт да. Каражат маселеси. Түшүнүктүү. Анда вот мына добуш сатып алуу фактысы, бул эгерде ошо тастыкталып Дамира Ниязалиева кылмыш жаза кодексине ылайык анда жоопкерчиликке тартылышы шарт да. Бирок биздин тажрыйбада канча эле жолу шайлоолор болду, канча жолу биз айтып эле келе жатабыз, добуш сатып алып жатышат, добушун сатып жатышат деп жана видео тасмалар деле тарап жатат. Бирок эч ким жоопкерчиликке тартылган жок. Бул ирет дагы баягы мыйзам иштеп кетерине көзүңүз жетеби? Эми алыс барып кереги жок. Сырлоо шайлоо курганын билесиздер, мындай жагдайга туш келгенбиз. Ал жерден астыга түшүп кеткен тарапкер. Мындай эле добуш сатуулу жол добуш сатуу балы болгон деген негиздин эсепетинен шайлоо күнү өнөкөтүгүнөн жылдырылган, четтетилген да. Бул жерде ошондой эле бүгүнкү күндө ушундай эле көрүнүш болуп атат. Ошол себептен бул жерден эч кандай суроо туралышы мүмкүн, суроо жаралышы мүмкүн эмес да. Түшүнүктүү. Анткени бул маселе уже болгон, башыбыздан өттү, жакында эле өттү, бир жыл эле. Бирок баягы уголовный ответственность деген бар да, эч ким мисалы үчүн эч кимге эме болгон жок да, жоопкерчиликке тартылып баягы кылмыш жаза кодексинин алкагындачы, мисалы үчүн 5 жыл берилди же 3 жыл берилди депчи. Эми Ошол ал болбогон үчүн дагы баягы ушул баягы жаман көрүнүш уланып эле кайталанып жатат го, баягы добуш сатып алуу, добуш сатуу деген. эми бүгүнкү күндө балким жоопко тартылгандыр кимдир бирөө, бирок ачык маалымат берилген жок. Мисалы сырлоо шайлоо көрүү боюнча, бирок ал жерде ушундай эле добуш сатуулук маселесинен жанагындай биринчиликти алган талапкер четтетилген. Жыйынтыгын чынында барыбыз билбейбиз. Чынын айтканда балким анын талапкерлери же болбосо өзүнүн ыйгарым өкүлдөрү кандайдыр жоопко тартылгандыр. Бул бирок маалымат жок болду. Анан жоопко тартылбайын негизи жанагындай чечим кабыл алынбайт болчу да. Менимче жок, айыппул салынды балким кандайдыр деңгээлде жоопкерчилиги каралды болуш керек. Ал жерде талапкердин ыйгарым өкүлдөрү болчу да, тарапташтары болчу. Бул жерде мен түшүнгөнүм боюнча талапкердин өзүнө күнөө коюлуп атат. Бул сырлоо шайлоо округуна караганда кичине мындай катуураак нерсе да. Оорураак болуп атат э. Оорураак. Акын мырза, эми мындай бул добуш сатып алуу фактысы бул бир эле көрүнүш да, баягы мыйзам бузуулардынчы. Мындан башка дагы мыйзам бузуулар болду. Мисалы баягы камактагы талапкерлердин укугу сакталган жок. Саясий туткун Равшан Жээнбеков бул тууралуу баягы бир нече ирет кайрылуулар жасады эле.
Ошонун бирине азыр көңүлүңүздү буруп койсок, андайын анан суроого өтө элек. Биз кайра кайра мамлекеттик уюмдарга, укук коргоо органдарына, жазап тароо кызматына мени жок дегенде дебат калып чыктыла деп сураныч берип атабыз. Мыйзам боюнча мамлекет кандидаттардын бардыгына бирдей шарт түзүшү керек. Бирок тилекке каршы борбордук шайлоо комиссиясы, укук коргоо органдары мыйзамды бузуп мени чыгарбай атышат. Менин үмүтүм бар, жок дегенде тилге жинеге дебат калып чыгышат деп. Эгер де уяттары болсо, адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту сактайбыз дей турган болсо, анда мени жок дегенде дебат калып чыгышы керек. Мына ушу Равшан Жээнбеков белгилеп кеткендей, абактагы үч талапкерге Равшан Жээнбековго, Илгиз Сарылдак уулу жана Акыл Айтбаевдерге толук кандуу үгүт иштерин жүргүзүүгө шарт түзүлгөн жок. Анан кантип биз таза калыс шайлоо болду деп айтабыз да? Негизи буларга да мүмкүнчүлүк бериш керек эле да. Равшан Жээнбеков мурунку шайлоого чыкканда да ушундай жагдайга туш болгон, баарыбыз билебиз. Эгер бул чын эле маселе актуалдуу болуп же болсо мыйзамчылардын көңүлүнө кандайдыр бурулганда ошол маселени караш керек болчу. Мыйзамга өзгөртүү киргизүү жолу менен да. Бирок бул актуалдуу болбогон сыяктуу болгон үчүн ошол бойдон мыйзамга өзгөртүү кирген жок. Демек бул эмнени билдирет? Бул эми бардык баягы жарандардын шайлоо талапкерлердин укуктарын камсыз кылуу боюнча жогорку кеңештин депутаттары анчалык деле көңүл бөлбөй аракет кылган жок да. Себеби бул биринчи жолу болуп атса да мен макул дей элем, бирок буга чейин бул жагдай болгон. Мындан ары да болушу мүмкүн. Дагы кандайдыр шайлоо болсо анан бул мыйзамчылыкка жолдонуучу маселе. Себеби эгер мыйзам чыгарып атканда жалпы жарандардын укугун коргойбуз десе ушул маселеге да көңүл буруп кандайдыр деңгээлде чечиш керек. Биз аны айтканда мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек турбайбы? Мыйзам менен бекемдеп укугун БШК бул мыйзам аткаруучу орган болгондуктан алар өзүлөрү чечим кабыл албайт. Анан деле менимче расмий түрдө билдиришти. Муну мыйзам деңгээлинде өзгөртүү киргизүү жолу менен гана тескериш керек. Ошол жердеги тагыраак жазып кандай гана жагдайда болбосун талапкер үгүт маселесине же башка иш чараларга катышууга укуктуу жана ошого кандай жол менен камсыз кылыш кимдин моюнунда экенин жүктөп мыйзамдын чегинде көрсөтсө анда бул жеңил болмок. Бүгүнкү күндө бирок мыйзамда мүчүштүү болгондуктан аткарылбай келет. Ушу деги эле Акылбек мырза, мен ушуну жыйынтыктап келип бир ушу бир мандаттуу система өзүн актай алдыбы, ушуга кандай карайсыз? Эми бул кайсыл жагынан караганда эмне себептен бир мандаттуу анан партиялык тизме менен шайлоо коюлду? Бул ошол жактан башташ керек да суроону. Эмне себептен ушундай жолду тандап алдык дегендей. Эми бүгүнкү күндө мына бир 2 жолку алды иштеп атышат депутаттар. 2 жолу ачкылдап баратат. Эми баарыбыз эле көрүп атабыз, шайлоочулар көрүп жатат, жарандарыбыз көрүп атат канчалык деңгээлде ушул шайлоонун тартиби өзүн сактады. Туура болгонбу же туура болгон эмеспи? Бүгүнкү күндө менимче бул маселе эч кимди көтөргөн жок, көтөрүлөрүнө да элек. Себеби мунун жакшы жаман жактарын эч ким айырмалап бере албайт. Депутат мандат алгандан кийин жогорку кеңешке киргенде анын айырмасы жок. Кандай жол менен шайланып келген. Ал өзүнүн депутаттык ыйгарымдыктарын аткара берет. Анан жанагы бир мандаттуубу же партиялык тизме менен келдиби, ал жерде эч кандай эмне бөлүнбөйт да. Ошол себептен мүмкүндө бул маселени эч ким көтөрө элек. Бул жерден баягы жарымы бир мандаттуу шайлоо округу менен келгендин себеби бул менимче шайлоочуларга гана кандайдыр бир моралдык жактан бир жеңилдик болуп же болбосо моралдык жактан ынандыруу негизинде гана коюлду болуш керек. Баягы шайлоочулар өзүбүздүн округдан бир кандайдыр бир депутатыбыз бар деген мааниде кабыл алып гана ошол бойдон гана кала берди бүгүнкүндө. А 1-2 депутат аракет канча кылганды дагы жогорку кеңештен эч маселе чече албасын баарыбыз көрдүк. Ошол себептен жанагы шайлоочулардын бүгүнкү күндө азыркы шайлоого катышпаган себеби да ошол.
кандай тыңырап депутат чыгарып алсаң беле бунун колунан барып келбейт экен шайлап деле кереги жок экен деген балким тарызды ошол көйгөй качпай коюшту. Демек бул система өзүн актадыбы же актаган жокпу дегенди убакыт көрсөтөт турбайбы э азыр кичине убакыт көрсөтөт жогорку кеңеште канча талаштарчы болуп атат көрүп атасыздар эми көпчүлүк чечет экен деген мааниде чечип коюп атышат ыркырап чыркырап бир эки депутат кала берип атат ошол себептен ал жерден 10 депутат болсо деле 20 депутат ушундай көз карандысыз болсо деле өзүнчө кандайдыр маселе анда бүгүнкү эфирибизге келип ушу катышып бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Көрүүчүлөр жана угармандарыбыздын баягы кубулуна толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөбүз. Кайрадан Арча медианын эфиринде көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Эң актуалдуу күндүн темаларын эфирге талкууга алып чыгууга аракеттенебиз. Саламатта болуңуздар. Okay.